Kalıs sözde aytpasa karıganda ne payda? Akıl nasat aytpasa aksakalda ne payda deyip. Kırızda salt düşündüğü da. Ana biz aksakaldık kalıs sözümüzdü nasatımızda aytpasak. Anda kavuşka olup jüre erişimiz gerek. Ya çal olup jüre erişimiz gerek. Şu aksakaldık bul. Biz köp jerde aksakaldarın içinde şunday söz kılabız. Aksakaldık bul Kırgızdan kalgan daraja bul. Bul el beret buğa. Ben jönlü 80'e çıktım, 70'e çıktım. Aksakalım degen bul Kırgızda jok onday. Anı el beret, el siylayt. Bul janağı naam sıyaktuu darajada aksakal dep el siylayt. Байыркы мезгилде, илгерки мезгилде деле, союз мезгилинде деле ушул райком биринчи секретарлар, совхоздун директорлору аксакалдарды кошушкан. Аксакалдар сыйлашкан. Биздин салтыбыз ошондой да. Ошондо сиз айтпадыңызбы, аксакалдар институту жок болуп кетти деп анан президентке сунуш киргизип, ушул аксакалдардын бир мындай уюмун болбосо дагы институтун кайра жандандыруу сунушун бердим деп, жанан негизи эле бул аксакалдар институту кандай болуш керек азыр? Сиз ойлогондой уюмдашып атабызбы азыр? Азыр эми ошол аксакалдар институтунун бул аксакалдардын баардыгы биригиш керек да. Биригип бир жанагы институтка, бир уюмга биригип, ар бир район, ар бир коомдогу аксакалдар өздөрүн иштей бериш керек. Бирок баардыгынын бир максаты, бир тилеги болуш керек да. Бул ушул эң жакшы нерсе да, себеби ошол байыркы биздин ата бабабыздан калган руханий дөлөттөрдү кайра калыбына келтиришибиз керек да. Неменин мына Кытай азыр дүйнөдө биринчиликти алып атат. Миллиард, бир жарым миллиард калкы бар. Ошол Кытайда улуу философ Конфуцийдин бир сөз мисал келтиргим келет да. Ошол Конфуций айтыптыр: силер жазма закондорго ишенбегиле, силер биздин элибиздин ата бабадан калган үрп адат салттарын көбүрөөк пайдалангыла деп айтыптыр. Бул биздин кыргыздарга, кыргыздардан алынган сөз деп ойлойм да. Көрдүңөр, жазма закондорго ишенбегиле дейт. А бүгүн бирөө закон жазат, эртең бирөө келгенде башка закон жазат. Мына азыр парламент ушундай болуп атпайбы? Ошон үчүн ушул улуу кыргыздын баягы азыркы мына нарк салтын неме кылган жакшы да. Анан экинчи ысырап көрчүлүк боюнча ушул чоң маселе президенттин ушул указ чыккан. Ошо биз Москва ооласында аксакалдар кайрылуу кылып ушул указды Россия боюнча таркатып, анан өзүбүз иш жүзүндө көрдүк. Ошондо мындай деп чечим чыгарды эле да аксакалдар. Кудай болгондо бир кой союлсун, боорсок нан, бирден суу коюлсун, чай. Анан бир эле кой союлуп ошону менен жеп таркап кетмей. Ушуну аткарышты. Бир эки үч жерге аксакалдар баардык аткарды, бирок эми баягы эл көп да. Москвада 600-700 миңге жакын кыргыздын жаштары бар. Ресторандар көп. Баягы жакшылык жамандык тынымсыз болуп турат. Мындай жерде абдан кыйын экен да. Анан биздин мына Россиядагы, Казакстандагы аксакалдарыбыз мага наказ беришти: аксакал, барсаңыз ушул ысырап көрчүлүк боюнча биз чет элдин аксакалдары кыргыз элине, анан дүйнөсүнө кайрылуу кылалы деп. Ушул ысырап көрчүлүктү азайталы. Себеби биздин балдардын тапкан акчаларын ата энелер эмне кылып атат? Муну билесиздер. Азыр бир үйдө чогулуп тамак жебей калыптыр. Бүт ресторан. Тойду дагы, туулган күндү дагы, жаңылык башка баардык ушул ресторанда болуп калыптыр да. Карабайсыздарбы? Ал эми мигрант деген акчаны кантип таап атат? Мен өзү дагы, мен мигрант аксакалмын. Азыркы мезгилде 69'га чыктым. Салют деген завод бар. Жанагы Су 39, 29, 31 деген реактивдүү самолет моторун чыгарган заводду иштейм. Станокто турам азыр. Азыр дагы. Азыр дагы. Мигрантка окшоп ошол квартирада жашайм. Ошон үчүн мен мигранттын баягы ысык суугун абдан жакшы билген аксакалмын да. Бир айлап, эки айлап ысык тамак ичпеген балдар бар. Эй, ичпейсиң? Жок, иштен шашылып атам. Акчаны алат дагы бир тыйынын койбой салышат. Эй, алып калбайсыңбы? Жок, мен таап алам бияктан. Ушинтип балдардын кыйналып тапкан акчаларын бияктагы ата энелер билип атабы? Кантип коротуп атат? Сиз ушул ата энелерге кандай кеңеш берет элеңиз? Эми мен ушундай кече ушундай сунуштарды убактым болбой калды, ушул сунушту айтайын дедим эле. Ушул ата энелер менен Россиядагы балдардын ортосундагы байланышты чыңдаш керек болуп атат. Бул мамлекет деңгээли көтөрүш керек да муну. Ансыз болбойт. Себеби биздин балдардын тапкан акчалары талаага кетип атат да. Анын үстүнө 10 жыл иштегенде биздин балдар оорулуу болуп калып атат. 10 жыл иштегенде Россиянын шарты оор, суук. Караңыздар, так эсеп боюнча 22-жылы 622 гроб жөнөтүппүз биз дүйнөдөн.
Bu soğuşta da ölmeydi. 622 grup. Bir yılın içinde. Büt yaş balılar. Alemi ikincisi. Buna geçe de ettim ben oşanı şu. Buna narkotik boyunca baldarımız türmelerde oturadı. Hazır bizim Rasyan türmelerinde 2000 gece akım baldarımız oturadı. Oşanın 1000 gece akını narkotik boyunca düşkün. Hele biz de cana konsolduk bölümünün jetekçisi Manas'ta geleni biz türmelerde kıdırıp geldi. Rasyan türmelerin, Tataristan'ın türmelerin kıdırıp gelip oşanda baldardı çakırıp çıkıp türmenin naçalliğine suraptır da. Sile bildiğiniz bile şu narkotikte barakenin dese varız bilgemiz deptir. Ha bilip durum için vardılar dese baldar ayıp dur. Atın evi bizge daha yakça. Kayaktan tapsanda bizi kalksa cönet. Tez cönet. O şu birinci, ikinci yolu alışadıkken akçanı. Üçüncü yolu kolu açıyordu. 10 yıldan 20 yılga çeyin. Getip atat bizim baldarımız. Kanca atanı siz de atat hazır. O şu onun için atanilerimle bulgun baylanıştı. Buna deputatlar biz elin ökülü biz de atat. Şu deputatlara da gayrılıp gelet. Şu elin ökülü olguğunda yine şu baldarın atanileri de. Durağı. Canağı bir masalarını kozukup çıktı. Deputat şu baldardı kızlardı neme kılıp jönötüş kerek dep. Jaş kurağın karap. Şu jaş kurağın karap birege neme kılıp jönötüş kerek dep. Ошол депутат айтып чыкканда ошол байрактар жазып алып парламенттин астына чыгышпады, биздин укугубузду бузуп атасың деп. Бул абдан туура. Анан экинчи маселе биздин балдардын кесиби жок баргандыгы. Ушул мен айтып келип атат, ушул 10-11 класска аттестат менен кошо бир кесиптин ээси берген дипломду кошо бериш керек да. Мамлекет ушул мамлекет деңгээлде ушул көрсөтүш керек. Себеби кесиби жок биздин балдар. Şunda kıynalı atat da. Hele mi şu 10-11 klastan atıstat minen şu bir kesip neyse şafiyor, sıvarşı, elektriği en zarlı kesipler de o şunu verse bu Kırgızistan'da kalsa da şu kesip bakat. Rusya'ya varsa taptakır aylık jogor. Şu bektep minen orta bilim verici. Orta bilim verici reformasın gayrıdan kalır. Reforma kılış gerek de.